Аккаф сүрөсү. Бул сөздүн кыргызча мааниси кум дөбөлөр дегенди билдирет. Меккеде түшүрүлгөн сүрө 35 аяттан турат. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен. Ха-мим. Бул сөздөрдүн маанилери бир Аллахка маалым. Китептин түшүүсү ызааттуу даанышман Аллахтан. Биз асмандар менен жерди жана ал өкөнүн ортосундагыларды чындык белгиленген мөөнөт менен жараттык. А капырлар болсо өздөрүнө эскертилген нерселерден жүз буруучулар. Аларга айт, Аллахтан башка табынып жатканыңардын ойдон чыккан жасалма кудайыңардын бутта сүрөкөттөрүңөрдүн деген мааниде кандай экенинен кабар бергилечи. Алар кудайыңар жер үстүндө эмнелерди жараткандыгын же болбосо аларда асмандарды жаратууда үлүшү барбы көргөзгүлөчү. Эгер силер чындыкты айтып жатсаңар, анда мындан мурунку китепти, Курандан мурунку китепти деген маани же эң жок дегенде илимдин силерге далил боло ала турган кичинекей бир бөлүкчөсүн келтиргилечи. Кыямат күнү кабыл алынбай турган нерселерге Аллахты таштап сыйынган адамдардан да көбүрөөк адашкан адам барбы? Алар сыйынып жаткан жасалма кудайлары бутта сүрөкөттөр сыйынгандардын дубасынан кабарсыз. А качан элдер чогулган кезде кыямат күнүндө алар жасалма кудайлар сыйынгандарга душман болуп чыга келет. Алардын сыйынууларын таанышат. Качан аларга биздин анык аяттарыбыз окулган кезде капырлар өздөрүнө келген акыйкат тууралуу бул анык сыйкыр дешет же ал аны ойлоп чыгарган Куранды ойлоп чыгарган дешет. Аларга айт, эгер мен аны ойлоп чыгарган болсом анда силер мени Аллахтын азабынын азыраак нерсесинде коргой албас элеңер. Ал силер сүйлөп жаткан нерсе тууралуу жакшы билет, Куран тууралуу жакшы билет деген маани. Ал мени менен силердин ортоңузда жетиштүү күбө. Ал Аллах Таала кечиримдүү боорукер. Айт, мен биринчи келген пайгамбарлардан болгон эмесмин жана өзүмө эмне болоорун да силер эмне болоорун да билбейм, силерге эмне болоорун да билбейм. Мен өзүмө кабарланган нерсени гана ээрчиймин жана мен болгону ачык эскертүүчүмүн. Айт, силер Куран Аллах тарабынан түшүрүлгөнгө ишенбей жатсаңар, ал эми Израиль урпактарынын ичинен чыккан бирөө буга ишенип жатса эмне болоорун айткылачы, эмне болоруңарды ойлодуңарбы деген мааниде. Ал ага ишенди, а силер текеберден четке кагасыңар. Акыйкатта Аллах адашкан коомду туура жолго салбайт. Капырлар ыймандууларга мындай дешет, эгер ал Куран жакшы болгондо анда алар мусулмандар бизден мурда озмок эмес, биринчи ал динди биз кабыл алмакпыз да деген мааниде өздөрү туура жол таба албай жатышып бул бир эски жалган дешет. Ага чейин да Куранга чейин да деген маани жол башчы жана мээримдүүлүк катары Мусага китеп түшүрүлгөн эле. А араб тилиндеги тастыктоочу бул китеп Куран залымдарга, капырларга эскертүү жана жакшылык иш кылгандарга сүйүнүштүү кабарды жеткирүү үчүн түшүрүлгөн. Биздин эгебиз Аллах гана деп айтып кийин бекем турушкандарга коркунуч да болбойт, кайгыруу да болбойт. Алар кылган жакшы иштеринин сыйлыгы үчүн бейишке киришет, анда түбөлүккө калышат. Биз инсанга ата энесине жакшылык кылууну насаат кылдык, буйрук бердик деген маани. Энеси аны кыйналып көтөрүп жүрөт жана кыйналып төрөйт. Аны баланы курсагында көтөрүп жүрүү жана эмчектен чыгаруу 30 айга созулат. Ал качан баралына жетип 40 жашка келген кезде ал эгем өзүң мага жана менин ата энеме көргөзгөн жакшылыгың үчүн мени өзүңө шүгүр келтирүүчү кыл, сени ыраазы кыла ала турган жакшы иштерге кубат бер, менин жана урпактарымдын абалын жакшырт, туура жолго сал деген мааниде өзүңө тобо кылдым, мен мусулмандарданмын дейт.
Мындай адамдардан биз алар жасаган иштеринин эң жакшыларын гана кабыл кылабыз жана алардын күнөөлөрүн бейиш ээлери катары кечиребиз. Бул аларга берилген чыныгы убада өз ата-энесине айтты. Уф, экөөңө менден мурда канчалаган кылымдар өтүп кетсе деле менин тирилип кайра чыгууума убада берип жатасыңарбы? Ал экөө тең: «О, куурагыр, Кудайга ишен, анткени Аллахтын айткандарынын бардыгы чындык», деп кайрылышат. Анда ал: «Бул илгеркилердин эле жомогу», дейт. Аларга чейинки өткөн жиндер менен адамдардан болгон элдерге карата алардын үстүнөн боло турган азап тууралуу сөзү чын. Акыйкатта алар зыянга учуроочулар. Ар бир кишинин жасаган ишине ылайык берилүүчү даражалар болот. Ал алардын амалдардын энчисин берет. Аларга эч зулум кылынбайт, адилетсиздик кылынбайт. Кыямат күнүндө капырлар отко алынып келинген кезде силер дүйнөдөгү жашооңордо өз жакшы нерселериңерди кетирдиңер, ырахатыңарды түгөттүңөр деген мааниде жана андан пайдаландыңар. А бүгүн жерде текеберлене басып бузукулук кылганыңар үчүн кордоочу азап менен азапталасыңар, делинет. Ад комунун бир тууганын эсте, Худ алейхиссаламды эсте деген маани. Ал кумдуу дөбөдөгү өзүнүн элине эскертти. А андан мурун да, андан кийин да пайгамбарлар: «Аллахтан башка эч кимге табынбагыла, мен силерге улуу күнү, кыямат күнү боло турган азаптан коркомун», деп эскертип насаат кылышкан. Алар: «Чын эле сен бизге табынган кудайларыбыздан бизди кайтаруу үчүн келдиңби? Эгер сен чынчылдардан болсоң, анда бизге убада кылып жатканыңды алып келчи», дешти. Ал айтты: «Илим Аллахта гана. Мен болгону эмнеге жөнөтүлгөн болсом, эмне тапшырма менен жөнөтүлгөн болсом деген маани, ошону гана жеткирем. Бирок мен силердин сабатсыз эл экениңерди көрүп турамын». Алар өз өрөөндөрүн көздөй жылып келе жаткан булуттарды көрүшкөндө, аларды талкалоо үчүн жиберилген кырсыктуу булуттарды көрүшкөндө деген маани, «Бул булуттардан бизге жамгыр жаайт», дешти. «Жок, ал силер шаштырып жаткан нерсе бороонду шамал, анда катуу азап бар». Бул сөздөр Худ пайгамбардын сөздөрү. Ал бороон Аллахтын буйругу боюнча баарын кыйратат. Ошентип эртең менен алардын кыйраган үй жайларынан башка эч нерсе калган жок. Жашоочулары бүт өлүмгө учурады деген маани. Биз күнөөлүү коомду ушинтип жазалайбыз. Биз аларга силерге бербеген бийликти бердик, меккеликтерге бербеген бийликтерди бердик деген маани. Аларга угуу, көрүү жана жүрөк бердик, бирок кулагы да, көзү дагы, жүрөгү дагы аларга эч бир пайда келтирбеди. Анткени алар Аллахтын аяттарын танышты, четке кагышты деген маани. Анан алардын үстүнө өздөрү шылдыңдап жаткан нерсе түштү. Биз силердин айланаңардагы калааларды кыйратып жок кылганбыз. Алар Аллахка кайрылсын үчүн көптөгөн аят белгилерибизди түшүрдүк. Аллахтан башканы Аллахка жакын кылат деп алышкан кудайлары аларга жардам бербедиби? Ошентип алар жок болушту, жардам бермек түгүл жок болушту деген маани. Бул алардын жалаасы жана жалган сөздөрү. Качан биз сага Куранды угуу үчүн бир нече жиндерди жөнөткөнүбүздө, алар анын, пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссаламдын жанында турушуп уккула дешти. Качан окуу аяктаган кезде алар өз элине насаат кабар менен кайтып барышты. Жиндер пайгамбарыбыздын учурунда бир нече ирет келип динди үйрөнүп кетишкен, сөз ушул туурасында болууда. Алар жиндер мындай дешти: «Эй коомубуз, биз Мусадан кийинки келген ага Муса алейхиссаламга
берилгендердин чындык экендигин тастыктаган китепти уктук. Ал чындыкка жана туура жолго алып барат. Эй коомубуз, Аллахка чакырып жатканды уккула жана ага моюн сунгула. Ал Аллах силердин күнөөлөрүңөрдү кечирет жана оорутуучу азаптан куткарат. А ким Аллахка чакырып жатканды укпаса, анда ал жер үстүндө кутулбайт. Аллах тааланы алсыз кыла албайт деген маани. Ага Аллахтан башка коргоочулар жок. Анын акыреттеги жазасынан коргоочулар жок деген маани. Мындайлар анык адашууда. Ырас эле алар Аллах асмандар менен жерди жараткандыгын жана жаратууда алсыз болбогондугун, өлгөндөрдү кайрадан тирилте ала тургандыгын көрүшпөдүбү? Акыйкатта ал бардык нерселерге кудурети жетүүчү. Кыямат күнүндө капырлар оттун алдына коюлат. Бул чындык эмеспи? Деп алардан суралат. Ооба, эгебизге ант беребиз, бул чындык экен дешет. Капыр болгонуңар үчүн азабыңарды тарткыла дейт. Пайгамбарлардын арасынан туруктуулук ээлери, сабыр ээлери деген мааниде сабырдуу болгондой, сабырдуу болгон жана капырларга шашылба, жаза качан болот деп шашылба деген мааниде убада кылынган күндү, кыямат күндү көрүшкөндө күндүз эле бир аз убакыт турушкансышат. Кыямат коркунучунан мына ушундай абалда калышат деген маани. Кабар угузулган, дин жөнүндө толук кабар жеткен деген маани. Бузулган эл гана жок болуп кетет, кырсыкка кабылып тозокко түшөт деген маани.